Бишкекте коронавирусқа байланыштуу ачылган күндүзгү стационарда ыктыярчы болуп иштеп жаткан 22 жаштагы студент кыз казы болду. Бул тууралуу Азаттык радиосуна аны менен чогуу иштеген ыктыярчы өзүн Бекзат Абдрахманов деп тааныштырган бала билдирди. Абдрахмановдун айтымында Адинай Мырзабекова да ал сыяктуу медициналык академиянын 5-чи курсунун студенти болчу. Бишкектеги стационарлардын бириндеги абалы орто жана жеңил бейтаптар тейленүүчү кызыл зонада аны менен бир команданын курамында иштегенине 11 күн болгон. 14-июлга караган түнү жумуш аяктагандан кийин Мырзабекова эс алганы жатып, ошо ойдон өзүнө келбей каза болгон. Тез жардам кызматына алып барышса, ал жакта реаниматолог жок болгондуктан жардам көрсөтүлгөн эмес. Бишкекте 5 менчик лабораторияда иммундук ферменттик методу менен анализ алына баштады. Бул тууралуу коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Ахматова брифингде билдирди. Анын айтымында бул тест аркылуу адамдын организминде коронавирустун бар экенин же өтүп кеткенин билүүгө болот. Мындай тесттер Бишкектеги Банецкий, Аквалаб, Human Intermedical жана Евролаб менчик лабораторияларында жүргүзүлөт. Алар санитардык жана эпидемиологиялык көзөмөл борборунун уруксатын алышкан. Буга чейин дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун Кыргызстандагы өкүлчүлүгү менен калктын канча пайызы коронавирус жугузганын билүү максатында элди 5 топко бөлүп текшерүү тууралуу сүйлөшкөнбүз. Өлкөнүн бардык облустарында бул иш аракеттер башталды, деди Акматова. Коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын жетекчиси Айнура Акматова өлкөнүн медициналык мекемелерине өпкөнү жасалма дем алдыруучу 220 аппарат жетишпей жатканын билдирди. Анын айтымында учурда 572 IVL аппараты иштетилип жатат. Пандемия учурунан бери гуманитардык жардам иретинде өпкөнү жасалма дем алдырган 23 аппараты, 5 CPAP аппараттары жана 130 BPAP аппараты алынды. Өзбекистан тарабынан берилген 100 BPAP аппараты номер 1 жана номер 6 шаардык клиникалык ооруканасына, фитизиатерия борборуна, темир жол ооруканасына, хирургия борборуна, республикалык инфекциялык ооруканасына, номер 2 төрөтүүнү жана Гансидеги ооруканага бөлүнгөн. Учурда резервте дагы сакталып турат. АКШ'нын Колумбия университетинин окумуштуулары COVID-19 дем алуучу органдарга эле залакасын тийгизүү менен чектелбейт. Мындан улам бул вирусту респиратордук оору катары гана кароого болбойт. Бул туурасында Nature Medicine журналы жазып чыкты. Окумуштуулар COVID-19 адамдын организмине киргенде өпкөдөн дагы башка органдарды жабыркатары боюнча биринчи илимий иликтөөсүн чыгарды. Ага ылайык коронавирус тамырларга кан уюп, жүрөктүн иштешин бузуп, бөйрөк ооруларын козгойт. Мындан сырткары иликтөөнүн авторлары COVID-19 ашказан ичеги ооруларын, кандын сары суусунда глюкозанын көбөйүшү, кетоз жана неврологиялык ооруларга себеп болуп, көз менен териге да зыян келтирерин белгилейт. Талас облусунда коронавируска каршы күрөштө 107 дарыгер жетишпейт. Бул тууралуу өкмөттүн Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Марат Мураталиев брифингде билдирди. Анын айтымында Талас облусунда 251 дарыгер иштеп жатат. Күзүндө пандемиянын 2-чи толкуну боло турган болсо, анда биз алдын ала даярданышыбыз керек. Мед кызматкерлер аз, медициналык окууларды өткөрүшүбүз керек, дейт ал. Мурат Алиев Талас облусундагы мед кызматкерлердин айлык акысы убагында төлөнүп берилип жаткандыгын кошумчалады. Кыргызстандын ички иштер министрлиги Орусиядан кыргызстандыктар үчүн уюштурулуп жаткан чартердик каттамдардын тизмесине киргизүү үчүн акча алууга шектүүлөр аныкталганын билдирди. Милициянын маалыматына ылайык 12 июль күнү Кыргызстандын ички иштер министринин Орусиядагы өкүлчүлүгүнө 3 жаран кайрылган. Алар 27 жаштагы кыргызстандык жаран элчиликтеги тааныштар аркылуу чартердик катта менен бараткандардын тизмесине кошууну убада кылып 50,000 рубль алганын айтып таанышкан. Бул факт Орусиянын ички иштер министринин Москва шаары боюнча башкармалыгында катталып кылмыш жаза кодексинин 159 беренеси алдамчылык боюнча кылмыш иши козголду. Элчиликтин алдында түзүлгөн атайын комиссияга 26 июнда Оштун Ноокат районунун тургуну ооруп жаткан тууганын Кыргызстанга кайтарууга жардам берүү үчүн кыргызстандык жаран 10,000 рубль сурап жатканын айтып кайрылган. Бул кайрылуу боюнча ички иштер министрликтин Орусиядагы өкүлчүлүгү ыкчан иликтөө жүргүзүп, Алай районунун 47 жаштагы тургунун кармаган. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Лелек районунда сел калдыктарын тазалоо иштери уланууда. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалар министринин басма сөз кызматы билдирди. Белге кетсек, Баткен облусунун Лелек районунда 12 июлда саат 15:00 чамасында жааган жамгырдан улам сел жүргөн.
Исфана шаарында 3 турак үйдүн ичине 3 турак үйдүн жер төлөөсүнө короолоруна сел суулары кирген. Раухана тилкесине 38 бодо малды агызып, Чимген, Мурзапатча жана Беш Бал айылдарында каналдардын жээктерин сел суулары жууп кеткен. Таза суу менен камсыз кылган таза суу түтүкчөлөрүнүн башкы суу бөлүштүргүчүнө сел суулары кирген. Тазалоо иштерине өзгөчө кырлар министрлигинин Баткен облусу боюнча башкармалыгынан ыкчам топ. Исфана шаардык мэриясы тарабынан 4 дана экскаватор жана 2 бригада тартылган. 15 июлдан тарта Россияга келгендер үчүн милдеттүү түрдө колдонулуучу 2 апталык оолучулоону токтотулат. Бул тууралуу РИА Новости билдирди. Эми чет элдик жарандардын орусча, англис тилинде коронавирустун белгиси жок деген тесттин жыйынтыгын көрсөткөн документи болушу зарыл. Тест Россияга келерге чейинки 3 күндө тапшырылышы зарыл. Россиялыктар тапшырган анализдин жыйынтыгын көрсөтө алат же үйүнөн анализ тапшырышат. Эгерде Россия Федерациясына келген жаран тест тапшырган эмес болсо, анализ тапшырууга 3 күн убакыт берилет. Роспотребнадзор буга чейин 13 мамлекетке авиабайланыштарды жандандырууну сунуштаган болчу. Борбордук шайлоо комиссиясы Кыргызстан социал-демократиялык партиясы саясий партиянын парламенттик шайлоого карата өкүлдөрүн каттоодон баш тартты. Бул тууралуу бүгүн Азаттык радиосуна Бошайкомдун төрага орун басары Абжапар Бекматов билдирди. Анын айтымында комиссиянын 13 июлдагы отурумунда КСДПнын жетекчиси катары Сагынбек Абдрахмановду көрсөткөн тараптын жана бул партиянын лидери деп мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди тааныган тараптын арыздары каралды. Жыйынтыгында Бекматовдун айтымында эки тараптын соттук териштирүүлөрү аягына чыга элек болгондуктан бул партиядан өкүлдөрдү каттабай туруу тууралуу чечим кабыл алынды. 13 июлда парламент имаратынын жанында шайлоого жол жок деген акция өткөрүүнү пландагандардын үчөөнө 3000 сомдон айып салынды. Бул тууралуу алардын бири Тилекмат Кудайберген уулу Азаттыкка билдирди. Анын айтымында алар милициядан 13 июль күнү кечинде чыгышкан. Буга чейин Ички иштер министрлиги 13 июлда Ак үйдүн жанында шайлоого жол жок деген акция өткөрүүнү пландагандардын үчөө буга чейин тергөө кызматына тергелип жаткан. Бийликти күч менен алууга чакырык боюнча фактыга тиешеси болушу мүмкүн экенин маалымдаган. Милиция бул күнү аянттан 3 киши кармалганын, аларга карата ыкчам тергөө иштери жүрүп жатканын кабарлаган. Канча 3-4 киши деп бар. Элдин дарыканалардын алдында узун кезекке турган видеосу социалдык тармактарда кызуу талкуу жаратууда. Буга чейин республикалык ыкчам штабтын жыйынынын соңунда Кубатбек Боронов башка мамлекеттерден алынып келинип жаткан дары-дармек менен медициналык аппараттарды бажылык тариздөө иштерин тездетүүнү тапшырган. Өлкөнүн аймактарында медициналык каражаттар менен дары-дармектин таңкыстыгы күч болгондуктан тез арада алардын запасын даярдоону күчөтүү зарылдыгы билдирилген. Деген менен өкмөттүн иш аракеттери кагаз жүзүн гана калып жатканына коомчулук нааразы болууда. Дарылар келди деген менен биз аптекаларды кыдырып таппай атабыз да. Дарылар ош базарда ортомчулар сатып атат, коробка кылып үйүп алышып. Ал ортомчуларга ким аркылуу жетип атат? Кимдер сатып турат ошол ош базарындагы ортомчуларга? Мисалы ушундай учурда эл бул жактан бүктүшүп жыгылып атса, биздин жанагы фарм компаниялар булар акча жасоо менен алек. Аларда экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызмат дары-дармектерди, медициналык каражаттарды дүңгүнөн сатып алып, кайра кымбат баада сатып жаткандар кармалганын маалымдады. Финансы полициясы ыкчам иш аракеттердин алкагында шаардын бир нече жеринде клексан дарысын 8000 сомдон 14000 сомго чейин сатып жаткан фактыларды аныктаган. Деген менен илдетти жуктуруп алгандарга аба менен суудай керек болуп жаткан дары-дармектерди дүңгүнөн алып, баасын асмандатып саткан кызыл кулактар элди убайымга салууда. Аларга мен айтат элем, аларга эми мындай, алар үчүн эң негизги баалуулук бул акча эле болуп калыптыр да. Акча эле адамдардын саламаттыгы, эл журттун амандыгы, мамлекеттин бүтүндүгү деген аларды ойлондурбайт окшойт да. Бизде билесиздер, элдин 30%, 40% бул жакыр жашаган элдер да. Эми алар ошолдарын сатып ала алабы? Нан сатып алып жей албай аткан үй бүлөлөр ошончо дарын кантип сатып алат?
Фин полиция дары-дармектерді қымбат бада сатқандарға чара көріліп жатқанын баймабай айтып келет. Коронавирус күчеп тұрған кезде, Қырғызстанда дары-дармектен басы көтеріліп, айрымдары тауылбай жатады. Мұндай қырдалда елден саламаттығын ойлы-ой, бетаптардың өлімінен ақша жасағандардың іші адамдық сапатқа жатпайды. Бұл өз еліне чыққыншылық қылғандық. Душманға құрал-жарақ сатқан менен баравар дешет дин алымдары. Чындығында алып бар бошол жерден өз басын алып берген учурлар болса бул жакшы болмок. Булардын күнөөсү кандай болот шарыятта? Элиңе эгерде душман басып келе жаткан болсо, чыккынчылык кылып, ок дарыларды, курал жарактарды алып барып, душманга саткан баравар болот да. Мына кыра бергиле депчи. Ошонун үчүн бүгүнкү күндө элдин көз жашынан, муңунан, зарынан акча тапкандар Аллага касам ичип айтам, акыретке алып кете албайт. Булардын пайдасынан зыяны көп болот. Дары-дармектердин жогорулап кетпешине эң жөнөкөй эрежелерди колдонуп коомчулуктагы көмөктөшсө дешет. Анткени ыктыярчылар топтогон акчаны үчүнчү күчтөр, алып сатарлар пайдаланып кетип жатат. Бул жерде үч түрдүү болуп жатат. Бияктан кайрымдуу адамдар миңдеген акчасын карапайым элге берип атат. Эл ошондой кымбат саткан адамдарга берип коюп атат да. Кече мына муфтияттын төгөрөгүндө бир аптекадан бир спиртти 35 сомго алдым. Түгөнүп калгандан кийин ушу Гагарин көчөсүнөн 70 сомго алдым да, ошон эле. Бул деген сөз 100% деген сөз да. Ошон үчүн мен айтайын дегеним, аптекадан дары алсаңыздар, чек талап кылыңыздар. Чекти эгерде айырма чоң боло турган болсо, тартып туруп WhatsApp'ка чыгарып койсоңуздар, антимонополия деген орган бар. Алар бар өздөрү териштирип алат. Көпчүлүк адамдар канды суюлтуучу антикоагулянттарга, антибиотиктерге жана вируска каршы дарыларга муктаж болууда. Өкмөт тийиштүү чаралар көрүлүүдө деген менен азырынча шаардагы дарыканаларда узун кезектин аягы тыйылбай, дары-дармекке муктаждык күч бойдон калууда. Айжигит Матраимов, Калыс Бактыбеков, 7-канал, Бишкек.